Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына бүгүнкү обзордо бизде Kia Bongo 1 тонна 200, туугандар, необычный цветте. Мына караңыздар. Күрөң цвет, боз цвет, шоколадный цвет, кофе цвет дейсиздерби, туугандар. 1 тонна 200дөр, билесиздер, алды рессор, арты рессор. Өтө пунктуальный, өтө жакшы иш кыла турган Kia Bongo'лор бийигирээк болот, билесиздер. Передний дөңгөлөктөрдү көрүп турасыз, 16 размерде. Машинени чекчейип турат, туугандар, билесиздер, 5 тоннага чейин проблема жок. Kia Bongo'буздун чыгарылган жылы 2019, 10 ай экен, туугандар. Машина механикада, 210 миң пробег жүрүптүр. Бирок технический состояниялары өтө жакшы экен. Сырттарын бир сыйра көрсөтүп коеюн мына. Машинанын дөңгөлөктүн протекторлорун, зима, лето, күз, кыш полный кете берет булар, билесиздер, э. 1 тонна 200 ушундай экен. Бул жакта чоң большой запаскалары бар экен. Так, бул жакта рамада эч кандай чирик мириктер жок, жакшы. Арткы дөңгөлөктөрү деле жакшы. Мына, туугандар. 13 размер деп турат, чоң большой. Так, ички листтерде полный бар экен. Ички листтерде деле ржавчина жок. Арткы эмелери, туугандар. Ал запасной маленький баллондору бар экен. Бул жагында мочевинасы бар экен. Дизель 2.5, туугандар. Так, бул жакта ичтерин көрсөтөйүн, ичтери, ички салондорун көрсөтөйүн. Механикалык уступка. Подогрев сиденье, подогрев зеркала, обдув сиденья бар, штатный магнитофон, кондиционер, печка, антизанос, туугандар. Машинанын ичтерин дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Машинанын абалы өтө жакшы экен. Кимге ушул Kia Bongo жаккан болсо, чала бересиздер. Түштүк Кореяда баасы 9000 доллар, туугандар. Жол кирасы 1700 доллар, туугандар. Растаможкасы 1200, 1300 доллар чыгат. Оформление 600 доллар. Ушулардын баарын кошсоңуздар, колуңуздарга Кыргызстанга жетип барышы под ключке түшөт. Кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер. Мотор, коробкага проблема жок, жооп беребиз, туугандар, эч кыжаалат болбоңуздар. Биз кызматтабыз, иншалла. Кимге кандай машина керек болсо, чала бериңиздер.